интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен тааныштырып сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда аны мен нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы ырыскелди момбеков иса өмүркулов саткынчылыкка окшошуп кеткендей сезилет ырыскелди момбеков социалдык баракчасы аркылуу иса өмүркуловдун фракция лидерлигин өмүрбек бакировго өткөрүп беришин саткынчылыкка окшоштурду иса шейшенкулович бұлтыр партия мүчөлүгүнөн өз арызы менен чыккан жана мекеним кыргызстан партиясы менен шайлоого аттанган мындайда ал фракция төрағалығына қайра олтурбаш керек эле кан кудасы анвар артыковго жазған арызын ачыктаган эмеспиз оорусун ойлогон кезде ордун бошотоор деп анан қалса, анын милдетин аткара турган орун басары деле бар да асылбек Жембеков менен төребай зулпукаров аваққа қамалат замат ордун алардың рұқсаты жоқ бошото салганы сатқыншылыққа оқшошып кеткендей сезілет. Силерге деп жазды момбеков асель Қодыранова, иса өмүркуловдун фракция лидерлеген өмірбек Бакировқа өткөрүп бергени мыйзамсыз Жоғырқу кенгештің депутаты асель кодыранова ксдп фракциясының лидері иса өмүркуловдун фракция лидерлігін ұбақтылу депутат өмірбек Бакировқа өткөрүп бергени мыйзамсыз екенін азаттыққа білдірген. депутат айым азаттыққа берген интервьюсында фракцияны чоғылтып, анан ұбақтылу лидерді шайлайлы дешкерегеле. иса өмүркулов 2020 парламенттік жылы астында партиясынан чықтым деп арыз жазған. Арыздың түп нұсқасы бар анын фракция лидерлигинин мыйзамдуу экени талаштуу фракция лидерлигинен кетсе орун басарына өтүш керек болчу орун басары төрөбай зулпукаров ал қамақта. ошондуктан фракциянын депутаттарын чогултуп анан лидерди же убактылуу лидерди шайлашыбыз керек болчу эч кім айтпай дебей өмүрбек Бакировқа таштап кетиптир Бакировқа каршылыгым жок бирок бул мыйзамсыз чечим болду деди кодуранова эмилбек каптагаев рахманду торпок кезінен білген медет шерим Кулуф Ағауз бар рахманду торпок кезинен билген медет шеримкулов агабыз бар мындай пикирди коомдук шмер эмилбек каптагаев социалдык баракчасына жазды бөрү қарысада бір бир койлук қандай әтсадағы кандай президенті тажик президенти рахманду торпок кезинен билген медет шеримкулов бар сүйлөшүүгө президенттин атайын өкүлү катары ушул кишиге ыйгарым укук берип жөнөтүү керекпи дейм анын үстүнө аркы иранда да бир топ жыл элчи болуп жүрдү аймактык саясатты дагы дипломатиялык өзгөчөлүктөрдү дагы жакшы түшүнөт манас деле учурунда намыстанбай эле токсондогу кошой карыяны күрөшкө салган азыр колдо бар ресурстардын баарын колдонуу зарыл расмий дайындалган элчилерден башка тышкы иштер министрлигинин дипломаттарынан башка коопсуздук жана чек ара кызматтарынан башка өлкө президентинин атайын өкүл деген дагы кызматтагы адамдары болушу керек бул дагы өзүнчө керектүү аспап дейт коомдук ишмер жол кирени он беш сомго көтөрүп алган айдоочулар жоопкерчиликке тартылат бүгүн бешинчи июнда социалдык тармактарда бишкектеги маршруттук каттамдардын биринин айдоочусу унаасынын сыртына жол кире он беш сом деп жазып алып каттап жаткан сүрөтү социалдык тармактарга тараган шаардык мэриянын басма сөз кызматынан кабарлашкандай айдоочулар бааны өз алдынча жогорулатып алышты айдоочулар тарабынан жол кире акысын өз алдынча жогорулатып алган факты бар мындай кадам мыйзам чегинде жазалоону шарттайт маршруттук таксилерди жүрүү тарифи мурдагыдай он сом экенин эскертебиз урматтуу шаар тургундары эгерде сиз жол кире акысын жогорулатып алган айдоочуларды кезиктирсеңиз мэрияга видео факты жөнөтүңүз дешти мэриядан социалдық тармақтарда маршруттук таксилердин айдоочуларын тажиктерге теңеди бишкектин маршрутка айдаган айдоочуларында патриоттук сезім нөл 10 сомға 5 сом кошкула деп беш сом үчүн таарынып үйүндө жатқаны уят сырттагы душмандар кылычын кайрап тұрғанда мекенчилдик сезімдері соқыр тыйынга байланып өз елін кекетіп тұрғаны кечирилгис эле иш түшүнүгү тар кара курсактан башкага башы жетпеген пас қалқ экенсиңер дейт эрнис нурдин салсақ салсак экинчи июнда бишкектеги бардық маршрутка айдоочулар ішке чықпай автобус троллейбустар қаттап қаттап жатат маршрутка айдоочулары Мерия менен шарды кеңеш жол азырқыға чейін чейин жатқанына наразы. наразы. буга алар іш таштап жол 10 сомдон 15 сомғы қымбаттатуыны талап кылышкан Әлемі бұл бул қарап чечін бере тұрған бишкек шарды кеңешіне шайлу 11- июлга белгиленген Таксистер менен жүргіншілер мушташа кетишти таксисттер менен жүргүнчүлөрдүн ортосунда чыр чыгып аягы мушташка барган бул тууралуу окуянын күбөсү билдирип социалдык тармактарга видео жүктөдү күбөнүн айтымында алгач эки таксинин жүргүнчүлөрү чырды башташкан андан кийин айдоочулар аларга кошулуп соңу мушташка чейин барган маалыматка ылайык окуя бишкек шаарында катталган эскерте кетсек бишкекте экинчи июндан бери маршруттук таксилердин айдоочулары иш таштап жол кире акысын көтөрүүнү талап кылышууда натыйжада айрым шаар тургундары такси кызматына муктаж болгон учурда таксинин айдоочулары жол кире акысын үч жүз сом төрт жүз сомго чейин жогорулатып жиберишкенин айтып чыгышкан шамал жерге кулатыптыр ташиев тик учактын кантип кырсыктаганын айтты укмкнын төрагасы камчыбек ташиев кечээ аны чоң алайга коштоп бараткан тик учак эмнеден кырсыкка кабылганы туурасында айтып берди анын видеосу лтр мамлекеттик телеканалынын ютуб баракчасына жүктөлдү укмк башчынын айтымында эки тоонун ортосунда катуу шамалдан улам тик учак кырсыкка кептелген бишкектен эки учак менен жолго чыкканбыз жакшы эле келе жатканбыз кокустук экен артыбыздан эле учуп келаткан аны өзүм да көргөм кийин эле жок болуп кетти көрсө эки тоонун ортосуна киргенде катуу шамал болуп мотордун күчү жетпей калыптыр анан шамал сүрүп алып барып жерге кулатыптыр деди ташиев белгилей кетсек кечээ төртүнчү июнда чоң алайды көздөй бараткан аскердик тик учак авариялык абалдан улам конууга аргасыз болгон ал ош облусуна караштуу араван районунун кичи алай айылына түшкөн коргоо министрлиги конуу учурунда тик учактан өрт чыгып кеткенин маалымдаган бортто экипаж менен кошо он беш адам болгон он төртү ош облустук бириктирилген ооруканасына жаткырылган бирөөнүн абалы оор деп бааланууда интернет желесиндеги сайттардан алынган маалыматтар мына ушулар болду урматтуу телекөрүүчүлөр жетинчи каналдын youтубтагы фейсбуктагы жана инстаграмдагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар эскерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар жетинчи каналдын көз карашын билдирбейт кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө аман туруңуздар